Өзгөндүн борбордук жолу аркылуу Ош Бишкек каттамы, андан сырткары райондордон келген унаа кыймылы күч жаралган тыгынды жергиликтүү бийлик өтмөк салуу менен жоюуну көздөгөн. Бирок өтмөктүн курулушу пайдалуу болду деп айтууга болбойт, анткени абал өзгөрбөй, унаа тыгыны азайган жок. Жөө жүргүнчүлөр болсо көпүрөнү пайдалана элек. Өтмөк борбордук базардын ортосунда курулган. Жүргүнчүлөрдүн көпчүлүгү базарга кирип, оор жүктөрү менен чыгышат. Бирок бул жерден өткөнгө аябагындай ыңгайсыз, оор жүк менен, себеби бийик курулгандыгын жөө келтиришет. Көпчүлүк учурда жолду кесип өтүүгө туура келет. Чыгып түшкөнгө зерет го дейм. Кар адамдардын үстүндө мындай бийик болуп, ошого кыйын болуп калатыр. Өтүп атышат, бирок кам өтүп атышат. Бунун главный эле мынабу тосуп турбай, мына жолун бетондор. Ушуну бийиктетип койсо, анан бияктан адамдар көп өтөт. Өтпөй секирип өтө беришет адамдар. Эметти кургандан бери азыраак эле өтөт будан. Эми кар картаңдар мына сал бийик болуп атат да. Эми мына алды менен жерин алды менен алганда жакшы болот эле. Биздин оюбуз да. Ана ачык жерлер турат го, ошол жерден каттап атат да. Ошол жер жапса эл чыгат да бияка. Эл ошол жерден каттап атат да. Карлар кыйлап атат мына жака чыккан туурусуна келгендечи. Жүргүнчүлөрдүн көпчүлүгү көпүрө жөнүндө оңдуу пикир айтышпайт. Бийиктикке чыгуу ыңгайсыз болуп, алган эмес мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн пандустардын стандарты эске алынбай калган. Бул ким чыгат, анадан ким чыгат? Мен чыга албайм, мисалы эки сетканы көтөрүп чыга албайм да. Бештен он килограммга чыга албайм. Мына окшогон кишилер чыга албайт. Булар өздөрүнүн кызыкчылыгын жасаган подземелер кылып жасаса, ал жерден жасаса мыйзам чыгып кетет эле. Бул болбойт. Жаап коюш керек да. Жапканы менен, бирок биз өтөбүз. Мына жаштарды карасаңыз өтө алабы? Мына жаш энелер өтө албайт да, чыга албайт. Биздин бутубуз ооруп калат го чыккыча. Өтө албайт бул. Бул пайдасыз эле да, бекерлер расход кылган мына. Ойлонбой эле эме кылып койгон да мынаны. Чертозун чыйып койгон. Карасаңыз өзүңүз деле. Ким өтүп атат азыр, караңызчы ошо. Мына кырсыктар суудан болуп атпайбы? Кырсык көп болуп атат. Кечээ деле бирөөнү уруп кетти эле, Кудай сактады. Жыгылып туруп кетти. Ошондой болуп атат. Өзгөн шаарынын мэриясы курулушта бир топ кемчиликтер болгондуктан комиссиянын сынынан өткөрбөй турат. Анча мынча ошо курулушту аткарып аткан мезгилде кетирилген кемчиликтери белгиленип, подрядчикке берилген. Бүгүн ошо кемчиликтери жоюлгандан кийин мамлекеттик кабыл алуу актысы жазылат. Ошондон кийин гана биз аны эксплуатацияга тапшырганга мүмкүнчүлүгүбүз болот. Ал эми курулуштун коопсуздугун көзөмөлдөгөн Экотек инспекциясы мэрия тараптан кат түшкөндө гана коопсуздугун текшерип баштайт. Аныктайбыз баардыгына. Эгер курулуш нормаларына баардык талаптарга жооп берсе, 14 күн ичинде жообун берип кабыл алып беребиз эксплуатацияга. Өтмөктүн жалпы сметалык баасы 3,200,000 сомду түзгөн. Кошумча курулуштарын жүргүзүү үчүн болжолдуу түрдө 700,000 сом керектелерин айтышат. Бул каражат жергиликтүү казынадан кийинки жылы каралышы мүмкүн. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисахов, 7-канал, Өзгөн району.